Саламатсыңарбы? 10 класс Кыргызстан тарых сабагы. Мугалим Шералиев. Кунт коюп сабакка көңүл бурабыз. Кайтарын байланышка чыкканды унутпагыла. Бүгүнкү сабактын темасы Кыргыз элинин Кокон хандыгына каршы күрөшү. 1760-жылы Эрдан аби кыргыздардын ынтымагын бузуп, жерлерин тартып ала баштаган. 1762-жылы ал Ош өзгөн шаарларына жортул уюштурат. Эрдан абийдин баскынчылык жортулдарына Ажы би каршы чыгат. 1764-жылы Ажы би Кокон ээлигине кол салган, бирок жортул ийгиликсиз аяктаган. 18-кылымдын 80-жылдарында Кокон хандыгы ферганалык кыргыздардын кыйласын Чыгырчык суусунун аркы тарабындагы кыргыздарды багындырган. Ферганадагы тоо этегиндеги кыргыздарды айла амал, күч колдонуу менен андан ары зорго өз таасирине иймере алган. Ош калаасы багынгандан кийин Анжан вилетине кирген. Кийинчерээк Ош аймагы өз алдынча вилает болуп бөлүнүп чыккан. Жумабай уулу Сатыкей баатыр, Кокон хандыгы Нарбато би 1770-1800-жылдары жана Алимхан 1800-1809 бийлик кылган жылдарда кетмен төбөгө тез жортул уюштуруп, бирок баш ийдире алган жок. Кокондук баскынчыларга каршы элдик көтөрүлүштүн башында кыргыздын Сары уурусунан чыккан Жумабай уулу Сатыкей баатыр жетекчилик кылган. Кокон хандыгынын кетмен төбөнүн басып алышы Кокон хандыгы Нарбато би Алимхан мезгилинде кетмен төбөгө кол салышып, бирок басып алган эмес. 1821-жылы гана Ормон хан мезгилинде кетмен төбө басылып алынган. Кетмен төбөнү алууга Наманган акими Сейиткулбек кол башчылык кылган. 1821-жылы күзүндө Ормон хан Кулсейит уругунан чыккан Кокон шаарынын акимине кызмат өтөп жаткан Бекназар бийди кыргыздарга жөнөткөн. Ал Ош, Кашкарда көчүп жүргөн боордош кыргыздарды талап тоноп, Аксым хандын ичин жылыткан. Кокон хандары ар кандай айла амалдар менен кыргыз феодалдарын сатып алып, кыргыз жерлерин улам басып ала баштаган. Түштүк Кыргызстанды кокондуктардын башкаруусу 19-кылымдын 1-чейрегинде аяктайт. Ал эми Түндүк Кыргызстанды Кокон хандыгынын басып алышы Түндүк Кыргызстанды багындырууну Кокон хандыгы Чүй өрөөнүндөгү кыргыз айылдарында кол салуу менен баштаган. 1799-1809 жылдары Ташкент шаары басып алып, 1822-жылы Олуята чебин курушкан. Бул Чүйгө жана Таласка карай жортулга алдын ала даярдык болгон. 1825-жылы Чүйгө Лашкер Кушбеги 4000 аскери менен келип Чүйдү басып алган. 1831-жылы Кокон хандыгы Ысык көлгө Нарынга эки тараптуу жортул уюштурат, элге бүлүк салат. Кокон чептери. Кокон хандыгынын чептери өзүнүн аймагы боюнча 3кө бөлүнгөн. Биринчи чоң чептер, орто чептер, кичине чептер болуп. Чоң чептердин территориясы 1,5-2,5 гектарга жеткен. Анда бир нече Кокон аскерлери жана замбиректер болгон. Аларга Бишкек, Олуята, Чалдыбар кирген. Гарнизондор 500-дөн 1,5 миңге чейин жеткен аскерлери. Кокон хандыгынын Кыргызстандагы чептери. Чүйдө Бишкек, Токмок, Ак суу, Чалдыбарда, Кара-Балта, Ысык көл, Тамга, Чоң Жаргылчак, Барыскон, Каракол, Теңир тоодо Кочкор, Жумгал, Ат башы, Куртка, Суу Самыр чептери курулган. Бишкек чеби 1825-жылы курулган. Аянты 6 гектар болгон. 4 буруштуу формада салынган. Чепти 2 катар калың жана бийик дубал менен курчаган. Чепти айланта терең аң казылып, суу толтурулган. Чеп курулган жерде кербендер, жолоочулар өтүүчү жолдун боюнда. Солтонун берени Жоо Чалыштын урпагы Бишкек баатырдын сөөгү коюлган. Ал жерге кийин кокондуктар чебин
аты коюлган кокондуктардын чебинин аты. Россиянын курамына киргенде Пишпек деп аталып калган. Кокондук баскынчыларга каршы нарындагы Саяк уруусу катуу каршылык көрсөткөн. Саяк уруусу буга чейин Чыгыш Түркістандагы Тсен Манчжур бийлигине каршы кыймылга Жангер Кожонун Кашкарга жасаган жортулдарына катышып, аскердик уюмдашуу жана курал-жарак топтоо жагынан кыйла такшалышкан эле. Алардын башында Тайлак Баатыр турган. 1821-жылы Жангер Кожо Кытайларга каршы көтөрүлүштө жеңилип, баш калкалоо үчүн Акталадагы Тайлактын айылына келет. Анын артынан Кытайдын генерал Баян Бату 400 аскери менен келет. Кытай аскерлери Тайлактын жоктугунан пайдаланып, элди талап тоногон. Аны уккан Тайлак орто сырттын Ойно Кажар деген капчыгайына жетип, Кытай аскерлеринин генералы менен толук кыргынга учураткан. Анда Тайлак Баатыр 26 жашта болгон. 1831-жылы Хакула баштаган 7000 кокондук жоокерлер Акталадагы Саяк уруусун кыйратып, анын ага инини Атантай менен Тайлакты туткунга алып кеткен. Ага ини баатырлардын туткундан бошогондон кийин кол топтоп Куртка чебине кол салган. Куртка чебине кол салгылашта кыргыздар жоону жеңип, чептеги зынданда жаткандарды бошотуп, малдарына ээ болушкан. 1831-жылы Хакула баштаган 7000 кокондук жоокерлер Акталадагы Саяк уруусун кыйратып, ага ини Атантай менен Тайлакты туткунга алып кеткен. Ага ини баатырлар туткундан бошогондон кийин кол топтоп Куртка чебине кол салган. Салгылашта кыргыздар жоону жеңип, чептеги зынданда жаткандарды бошотуу, малдарына ээ болгон. Кокондуктар Арап Баатырды 500 жоокери менен жөнөтөт. Салгылашуу Тогуз-Сороодо Бычан деген жерде болгон. Тайлак качып жөнөгөн арапты кууп жетип, найза менен сайып өлтүргөн. Ал жер Араптын бели деп аталып калган. Ошондо кокондуктар 400 аскеринен айрылган. Тайлак Баатырдын 220 жылдык мааракеси 2003-жылы 27 октябрда Нарында Тайлак Баатырдын эстелиги тургузулган. Табылды Баатыр 19-кылымдын 40-жылдарында көз карандысыздык эместик үчүн күрөшүү башталган. 1842-жылы Ысык көлдөгү Каракол, Барскон, Коңур өлөң чептеринен кокондук сарбаздарды кууп чыгышкан. Нарын аймагындагы Тынымсейит уруусунан чыккан Алыке уулу Табылды Баатыр жетектеген кыймыл 2 жылга созулуп, кокондуктарды көптөгөн жоготууга дуушар кылган. Черик уруусунан чыккан Турдуке баш болгон ат башылык кыргыздар салык төлөөдөн баш тарткан. 1845-жылы Алайлык кыргыздар жана Ош аймагындагы Ферганалык кыргыздар хан бийлигине каршы көтөрүлүшкөн. Ошко мусулманкул баштаган аскерлер келген. Курал-жарак жагынан артыкчылык кылган баскынчылык жортулдарда такшалган кокондуктардын чабуулуна туруштук бере албай, мусулманкул көтөрүлүштү күч менен басып көтөрүлүшкө чыккандарды аеосуз жазалаган. Түндүк Кыргызстанда Кокон хандыгынын бийлигине каршы Ормон хан менен Төрөгелди Баатыр күрөшкөн. 1847-жылы кыргыздар Кененсары хандын чабуулунан кийин кирип келген кокондуктарды 12.000 сарбаздары Ашпара, азыркы Чалдыбар деген жерде толук талкалаган. Кыргыз элинин боштоңдук күрөшү Кокон хандыгын кыйла алсыраткан. Кокон хандыгындагы ичара чыр-чатактар Нүсүп би 1842-жылы Кыргыз Кыпчак феодалдары так үчүн күрөштө Алым хандын инисинин уулу Шералыны хан көтөрүшкөн. Аны хан көтөрүүдө кыргыз феодалдары Нүсүп би Жедигер уруусунан чыккан Нарбото, Манап, Ажыбек Датка, Жаңгарач, Манаптар
зор роль ойношкон. Шералынын чокою. Шералы өзүнүн хан тукумунан экендигин жашырып, таласта жөнөкөй малчы болуп күн көргөн. Уламыш боюнча Шералы такка отурганда Нүсүп миңбашы өткөн күндөрдү унутпа деген мааниде тактын маңдайына хандын эски чокоюн илдирип койгон. Кокон хандыгындагы кан төгүүлөр. Хандыкта бийлик ушунчалык күчкө жеткен. Хан көтөрүүдө адамдарды курмандыкка чалышкан. Нүсүп бийдин чыккынчылык менен өлтүрүлүшү. Нүсүп бий өлтүрүлгөндөн кийин 1844-жылы мусулманкул Ордо шаарды басып алып, жеңишке жетишип, өзүн миңбашы деп жарыялайт. Шералы хан болсо анын кол жоолугуна айланат. 1845-жылы мусулманкул Оштогу көтөрүлүштү басканы кеткенде кыргыз өзбек төбөлдөрү Шералыны тактан кулатып, Муратты такка отургузушкан. Мусулманкул Коконго кирип, Муратты 11 күн гана такка отургандан кийин өлтүрүп, Шералынын 13 жашар уулу Кудаяр ханды хан көтөргөн. Өзү аталык наамын алган. Көп өтпөй Кудаярды өзүнүн кызына үйлөнтүп, өз таасирин сактоого умтулган. Шералы хандын уулу Кудаяр хан. Мусулманкулдун бийлиги көпкө созулбайт. 1850-жылы күзүндө Кудаяр хан мусулманкулга каршы чыгат, бирок жеңилип калат. 1852-жылы 8-октябрда Былкылдама деген жерде экөөнүн аскери беттешип, Кудаяр хан жеңип чыгат. Хандын буйругу менен Кокон кошууну Кыпчак элин кырып салышкан. Мусулманкул Наманган аймагындагы Уйчи кыштагында колго түшүп, кокондуктардан дарга асылган. Алымбек датка. Кудаяр хан Малабек менен салгылашууда жеңилип, Бухара эмирине качкан. Алымбек датка Малабек ханзаданы такка отургузуп, өзү вазирлик кылган. Малабек хан 1858-1862 жылдары бийлик жүргүзгөн. Тема боюнча кыскача суроолор. Кокон хандыгынын негизделиши үчүн кандай шарттар түзүлгөн? Кубат бий менен Ажы бийдин ишмердүүлүгүн салыштырып анализдегиле. Түндүк Кыргызстанды басып алуунун этаптарын белгилегиле. Тайлак баатырдын ишмердүүлүгүн анализдегиле. Кокон хандыгынын начарлоосунун себептерин көрсөткүлө. Ушуну менен балдар сабагыбыз аягына чыкты. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла.